саламатсыңарбы балдар силер менен қайрадан көрүшүп жатқаныма абдан кубанычтамын мен силерге окуудагы қаалайым. Ардайым аракет дайым аракет арды өз түргілі. анда Алипе савағына дайар даяр ор, сабагыбызды баштайлы сабагыбыз көңілді өтсін. теле бақ! балдар азыр жашынған тамғалар ойынын ойнойлу Ойындың шарты бойынша, үйдің артында қайсы тамғалар жашырылғанын табышыңар керек Қана қайсы тамғалар жашырылған? таап көргүлөчү Сілер туура таптыңар Бірінші, и тамғасы. андан кейін? М-тамғасы, Д-тамғасы, аяғында П-тамғасы жашырылып тұр. мен білгем, сілер таваласыңар деп абдан жақшы аракет қылдыңар. балдар мен сілерге бир табышмак айтайын Жандырмағын таап көргүлөчү айда да бар майда да бар андай тыбыш чайда да бар Бұл қайсы тыбыш болды екен балдар Тура бұл й тыбышы анда айткылачы қайсы сөздірді й тыбышы Азамат азаматсыңар ай май чай деген сөздерді и тыбышы кездешти анда бүгүнкү биздин өтө турган и тыбышы жана и тамғасы Бүгін сабақта и тыбышы жана и тамғасы менен асыңар. Аға қарата қызықты тапшырмаларды аткарганды үйрөнөсүңөр келгиле тыбышын туура угуп үш жолу кайталап айталы й жакшы демек тыбышты биз оозубуз менен айтып кулагыбыз менен уктук ал эми тамганы көрөбүз жазабыз окуйбуз бул и тамғасының басма түрү ал эми бұл жазма матүрі. баш тамғасы. Бұл кичине тамғасы. балдар и тыбышын тамға менен белгіледік қайталайбыз тыбыш тамға менен белгиленет тыбыш тамға менен белгиленет Келгіле, и тыбышын дағы үш жолу қайталап айтып көрөлү балдар эмнени байкадыңар ба, и тыбышын айтып жатқанда, өпкөдөн чыгып келе жатқан аба тоскоолдукка учурап тил менен таңдай бири бирине жақындап, жумшак айтылды демек и тыбышы жумшак үнсүз балдар бұл йод кайталайбыз йод йод ұшыл сөзгі талдо жүргізіп көрөлү силер билесиңер талдоо бұл сөзді канча тыбыш канча тамға, канча муун бар екенін аныктайт Қана? йод деген сөздөгү тыбыштарды атагылачы Қайсы тыбыштар бар екен? туура ұй, о д тыбыштары бар экен анда бул сөздө үч тыбыш үч тамга бар экен муунга бөлүнгөн жок е тыбышы сөздүн башында кездешти мына балдар биз сөзгө талдоо жүргүздүк кийинки сөздөргө да талдоо жүргүзүп көрөлүчү сабак бул эмне Тура бул айры баарыбыз чогуу кайталайбыз айры айры балдар кайсы тыбыштарды уктуңар туура а и, р ы демек бул сөздө Қанча тұғыш бар екен? ооба төрт тұғыш, төрт тамға бар Муынға бөл көргіл өтші? Селер туыра таптыңар Екі муынға бөлінді. биринчи мууну ай екінші мууну р Үй тұғышы сөздің ортосунда кездешти Бу эмне Ова, бу май баарыбыз чогуу кайталайбыз май май кана канча тыбыш уктуңар тыбыштарды атап көргүлөч. Тура. м а И. демек бул сөздө үч тыбыш үч тамга бар экен эми муунга бөлүп көрөлү май туура муунга бөлүнбөйт тыбышы сөздүн аягында кездешти менин акылдууларым абдан жакшы талдоо жүргүздүңөр демек балдар Бұл жерден сілер эмнени байкадыңар Оба, иы тыбышы сөздүн башында ортосунда аяғында кездешерин билдиңер азыр ушул сөздөрдүн бирөөнү қатыштырып, сүйлөм түзіп көрөлү Бұл сүйлөмдүн белгиси сүйлөм төрт сөзден түзілді. Қарағыла, үшінші сөз йод Емі, қалған сөзді толықтайлы. Тура дарыгер қолыма, йод сүйкөді. Қайталайбыз. дарыгер қолыма, йод сүйкөді. Бұл сөйлем төрт сөздің түзілді. Қарағыла, биринчи сөз айры эми қалған сөзді толықтайлы. Тура айры менен чөп жинадым. Қайталайбыз. айры менен чөп жинадым. демек балдар сүйлөм сөздөн түзүлдү баарыбыз чогуу эки жолу кайталайлы сүйлөм сүйлөм сөздөн түзүлдү жакшы эми кезекти окууга берели азыр бир нече муундарды окуйлу кана баштадык

Қайнат, Қаймақ, Қайрақ. балдар сөз қанты пайда болды Оба, сөз муындардан түзілді. азыр сөйлемдерді мен оқып берейін, сілер көңіл бұрып, ұғып отырғыла. Сөйлемдерді кейбір сөздер жоқ жок байланышты, ошол сөздү өзүбүз толықтап айталы апа май қаймақ, айран қайдан алынады. Қаймақ, май айран уйдун сүтінен алынат сүттөн каймак қаймақтан май жасалат эми балдар чогуу окуйлук апа май каймак айран кайдан алынат каймак май айран уйдун сүтүнөн алынат сүттөн каймак каймактан май жасалат балдар азыр дүкөн оюнун ойнойлу ал үчүн силер ақтанға жардам беришиңер керек Ақтан дүкенден өзіні бир нече тамағаш сатып алышы керек сатып ала тұрған нерселеринде и тыбышы болуш керек Қана ақтан қайсы тамағашты сатып алат деп ойлойсуңар ойланып көргүлөчү силер туура таптыңар ақтан май айран қаймақ сатып алады азаматсыңар сабақ балдар Бүгін сабақтақ қандай жаңы білдіңер? Келгілі, сөздердің дұбалына дубалына көңіл буралычы Бұл эмне Тұра, бұл қаймақ. Бұл быштак бул айран бул май бул айры бул йод Қандай жақшы? силер сөздердің аталышын есіңерге сақтап қалдыңар. азыр балдар и тамғасын жазудағы элементке бұрғыла. Қалем сапты оң қолға қармайбыз жазып жатқанда жумушчу сапты колдонобуз үстүңкү сызық менен астыңкы сызыкты пайдаланабыз алардан ашып кетпейбиз анда абада жазып баштайлы балдар эми сабагыбызды жыйынтыктайлы жана эсибизге сактайлы бүгүн биз силер менен и тыбышы жана и тамғасы менен таныштыңар. и тыбышы жумшак үнсүз экенин и тыбышы сөздүн башында ортосунда аяғында кездешерин білдіңер. и тыбышы катышкан сөздөрдү туура атап муунга бөлдүңөр жана сүйлөм түздүңөр Мун сөз сүйлемдерді оқудыңар. ой жүгіртігі қарата тапшырманы атқардыңар. балдар мен сілерге ишенем айтылған нерсілерді угуп жетише алдыңар деп Бұл алған білімдерді ұнытып қалбайлы, қайталап тұралы. анткени алдыда биз біз оқытырған қызықты ырлар жомоктор бар Білінбей уақытта келіп келип жетти аяғына сабагыбыз аягына чыкты көңүл бөлүп отурганыңарга чоң рахмат. Емкі эмки сабақта көнчі, саламатта болгула